Анан жди меня передачадан ошо заявка таштады. Үй алам, машина алам деп чогултуп жүргөн акчамды ушул кайрымдуулукка салгым келди. 63 жашта. Человеку нужен человек деп. Үй талаш дагы болуп калды. Кудайым эксе берет, канчалык жардам берсем, шүгүр. Нонтуп жүргөнүм өзүмө деле жакпайт. Ошо по воле Аллаха жөнөтүп койду да Кудайым. Буйрук экен да. Көчөдө жүргөн адам деле адам. Миллионер деле адам. Нужен ли я им? Когда у меня деньги были, власть была, все было. Ичкиликтен башка нерсе болбойбу го? Бул деле наркотиктин бир түрү да. Амир үчүн болсо боло берсин, зато жакшы иштер кылып атам. О, деле. Жашоого болгон махаббат эс тарткан кезде башталат. А менин жалгыз кызматым элиме гана арналат. Жакшылык өмүр баяным келечек күнгө аманат. Салам достор, бардыгыңыздарга бул Солото YouTube каналы. Бүгүн өзгөчө сонун кыз менен маектешүү алдында турам. Жалпы өз жакшы билген өзгөчө интернет тармагынан айрыкча жардамга муктаждыгы бар адамдарга сонун бир жардам көрсөтүп, өзгөчө позитив тартуулаган Алтынай менен таанышабыз. Саламатсызбы Алтынай? Саламатчылык. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Биз дагы Дайыма мынакей өзгөчөсүң шаңдуу шайыр болуп жүрөсүң. Деги эле дал ушул контентти тандап алышыңа эмне себеп болду? Эмне себептен дал ушул именно муктаждар көчөдө бир аз да болсо жашоосунан кейип калгандарды чагылдырууну кааладым. бул өзүм кичи кезимден бери кыялым болчу негизичи. Анан ушул кыялымды акырындан эметейин, ордун алайын деп акырындан барып атам. Ошо анан ойлойм, буюрса аракеттен берекет, чоң деңгээлдерге жетишебиз дегендей. Ошо благотворительный фонд ачайын деген Кудайым буюрса, колдон келсе. Сурагандары көп. Сон Алтынай менен жакында таанышып алалы. Биз Соло медиа порталынан чыгармаларыңды угуп баштадык. Буюрса ырчы катары мен жакшы билгени менен көрөрмандар дагы я бул Алтынай деген ким болду экен, ай кандай кыз бул дегендер болсо керек, таанышалы. Алтынай Дарындын кызы болом. Ырдаган мазеле болду. Январдан баштадым. Кичи кезинен бери ошо эмеге жакын болчумун, мындай активно школа окуп жүргөндө эле ырдап билеп, мен деген кыз болчумун экен. Ошо анан мынтип айтсам болот. 4 камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Бул хобби, любительская депчи. Ошо акырындан ырдап атам, азыр өзүмдүн репертуарымды издеп жүрөм. Жакшы, канчанчы чыгарма чыкты? В целом 10 эме бар, ыр бар, альбомчу, бирок клип менен 5 даяр болду. Негизи эле адам башынан өткөн нерсени каалап, башынан өткөн нерсени жакшыртууну каалап, же болбосо башка бирөөгө жардам берүүнү каалайт го. Баштан ушул нерсе өттү эле, жакын элдеги адамдардан тагдыры ушундай болгондор көбүрөөк беле? Мен өзүм башынанбы деген суроо. Жок, баары эле жакшы, шүгүр. Ата-энем бар, бактылуумун, туугандарым бар, өзүм көп бир тууганмын, 8 бир тууганмын. 7 кыз, 1 бала. 2 сестренкам бар еще. Машалла болсун. Негизи эле ушундай бир азыркы тапта мен блогер деген баардыгы эле эптеп бир контент тартуу, же болбосо элге жакшы жагын көрсөтүү болуп калды. Андай эмеспи сизге? Жок, меники чын жүрөк менен анан үлгүлүү болуп тартам да, баягы келип аткан поколенияларга кичине болсо дагы мындай жакшы нерсени алсын деген мамиледе, эмеде мисалда тартам да. Жакшы максатта. Максатта да эсең. Жакшы максатта. Башталышы кантип башталып калды, жана дагы алгачкы каарманың тууралуу айтсаң. Башталып калганы ошо айтып атпайм, өзүм жекеден боорукер, ошо меримдүү, анан ата-энемдин тарбиясы благодаря родителям ошо ойлоп атам да, баягы
таасир берди го депчи. Туура тарбияласаң баягы айтат го. Ушундай чоңоёсуң деп анан благодаря родителям кайрымдуулукту тандадым. Анан атам айтат дайыма соопчулук кыл, аракет кыл, жакшы иштерди кыл, жакшы адам бол депчи. Адам болуш аста-аста, жаман болуш бүт баста дегендей. Аша азыркы байкени деле айтып кетейин, азыр тарта турган байкебизде кечээ социальный ролик тартканбыз. Жолдон баягы апельсинди чүрүп, канчалык адамдар добрый экен деп текшерип, анан ушул мындай реалистичный тартык да, мындай бес актерлор элчи, анан кетип барсак баары өтүп атат. Ушул байке жөнөкөй байке, бирок кичине ичимдикке кирип кеттир. Келип чуркап дозу менен салышканда аябай кубандым. Анан баягы съемка бүткөндөн кийин барып артынан чуркап жетип, байке эмнеге сиз мага жардам берейин деп чечтиңиз деп апельсин берип, тамак кылып берип, өзүнчө, за кадрам да, получается, тартпай эле сурасам, ошо билбейм, сен аябай жалгыз болуп анан алып айтканда салыша коеюн деди. Анан аябай кубанып кетип, таанышып, анан как раз ошо эме болуп калды да, баягы асмандан издеген жерден табылды. Да. Случайно, не случайно дейт го. Ошо по воле Аллаха жөнөтүп койду да Кудайым. Буйрук экен да, ушу байкеге бүгүн. Жакшы. Сенин тартканыңдан кийин жакындар издеп келип таап, жашоосу өзгөргөндөр барбы? Албетте бар. Ошо недавно бир орусту тарткам, 13 жыл жуунбады деген, 13-летний купался деп. Анан тартып жүрүп эле, анан ТикТокко киргизсем аябай просмотр көп алып кетип атпайбы? Анан алып кеткенден кийин комментарияны окуп көрөйүн деп кирсем эле баягы историясы бар экен анынчы. 13 жыл жуунбай жүрүп, эмнеге десем, окудум да издеп тапсам эме дейт да. Бияка келип документин жоготуп, анан акчага алданып калып каптыр. Болбосо гражданин России экен. Улту татарин экен. Жакшы эле үй бүлөдөн экен. Багы Россияда үй бар экен, 1 эмес 3 үй бар экен, образованный, грамотный, көп китеп окуган, тилдерди көп билген. Эжеси эмеден табылып калды, ошо тиги Instagram, TikTok артынан табылып чыкты связьга буйруса. Анан жди меня передачадан ошо заявка таштадык, буйруса ошо передача менен психологдор как полагается келип иштеп, документин жазап алып кетет, Кудайым буйруса. Сонун негизи ушундай бир каарманың ийгиликке жетсе же бир жакшы нерсеге умтулса, аябай сүйүнүп, мындай кудуңдап калган учурлар сенде дагы көп кездешеби? Ооба, аябай эметип калам, прям удовольствие алып калам. Анан словами не описать. Башкача сезимдер болот да, даже ыйлап жүрөм от счастья деген да. Вау, как же классно, депчи. Человеку нужен человек деп коем да. Адамга адам керек деп. Ооба, сөздөрдө адамга адам керек. Бүгүн дагы буйруса Алтынай менен биргеликте да азыркы каарманыбызды дагы бир аз өзгөртөбүз. Негизи эркек кишилерди таза жуунтуп эле жакшы кийинтип койсоң сулуу болуп чыга келет. Буйруса дагы ушундай нерсени тартуулаганга аракет кылабыз. Ага чейин Алтынайдан сурагым келип турат. Ушул нерсенин баарын жасаш үчүн сөз түрдө кичине чөнтөктө бир нерсе болуш керек. Медиа эле бере калбайт да багы. TikTok тиркемеси чындыгында көпчүлүккө жакшы тарабын, жакшы жардам берип атты эле, ал жагыбызда жабылып калып, эми анча-мынча иштеп атат. Кимдин кызысыз? Карапайым. Ушул суроо аябай көп болот. Каражат табасыз. Карапайым эле, обычный семьядамын. Өзүм по профессии экономист, негизичи финансовый кредитти бүткөм. Азыркы учурда ошо багы бизде көптөгөн эмелер жазат да, мигрант байкелер, эжелер реквизит ачып койчу деп салып турушат. Анан баягы рекламадан дегендейчи, публикацияда түшкөн акчаны кайта ошо кайрымдуулукка жумшайм десем жаңылышпайм. Анын учурун башында баштаганды суратсаңыз, кантип эмне болуп, вложение боюнчачы, ал болсо мындай болуп калды да, үй алам, машина алам деп чогултуп жүргөн акчамды ушул кайрымдуулукка салгым келди. Бирок прям искренне с душой да, мындай эчтекени ойлобой, артымды ойлобой, там эмне болот, болбойбу дебей эле сразу эле жакшы ой менен кеттим да, жакшы ниет менен. Сонун мындай адамдар аз, жаш болсоңуз дагы чындыгында эрдик десек да болот. Азыр кара башын бага албай жүргөндөр канча. Негизи эле бирок эми мындай Алтынай ойлоп каласыңбы, кээде мыкты кесиби бар, мыкты билими бар адамдар да ушундай ичкиликке берилип, же болбосо көчөдө болуп сыйсаяк болуп кеткендердин себептери эмне деп ойлойсуң? Ошо бул деле өзүнүн эме да, Аллах Тааланын берген сыноосу деп ойлойм. Анан ар кандай учурлар болот. Үй бүлөлөр менен урушуп кетет, акча маселе баягы элечи, казино, анан үйлөрүн алдырып коюп, ошентип жанагындай же болбосо ажырашып кетип, ар кандай ситуация болот. Эми азыркы учурда как раз биздин персонаж даярда, ошондон сурап көрбөйүкпү, балким өзү дагы. Сөз түрдө. Буюрса Алтынай менен алдыда көп интервьюларды кылып турабыз. Чындыгында аял затына тиешелүү бардык сапаттары бар, мыкты кыз экенсиң. Рахмат. Буюрса анда биз баштайбыз. Азыр барып бүгүнкү каарманыбыз менен дагы таанышабыз, бир аз баарлашабыз, анан агайыбызды өзгөртөбүз. Кеттик.
Саламатсызбы байке? Кандайсыз? Алейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Биз сизге келдик. Бүгүнкү каарманыбызды алышуу агабыз. Агай саламатсызбы? Менин атым Таңнуру. Соло медиа порталы алтын айтып калды. Сиз менен баарлашып агайыбызды биз бир аз өзгөртүп көрбөйлү, кандай болот экен? Да. Алгач сиз менен таанышалы. Өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Каныбек. Канча жаштасыз? Кайсыл жактан? 63 жаштам. Я спортом занимался. 30 лет. Ана эмне болуп кетти ана? Бул жашоодо мындай болду. Кандай десем, эми үй талаш дагы болуп калды, ортодоч туугандар менен. Анан кичине аял менен ажырашкандай, кичине түшүнүксүз болуп калат да туугандар мененчи. Мен нормально эле жашоом бар. Могу жакта 2 чамадан кийимим жатат. Нонтуп жүргөнүм өзүмө деле жакпайт. Эртең жуунуп, таранып, сакалдарды алып, в общем, башкача чыгып калсам, очки тааныбай каласыңар. Бул жашоодо бир какой-то толчок болот экен да. Бул психология человека. Бывает. Бардык адамдар эле адамбыз да. Көчөдө жүргөн адам деле адам, миллионер деле адам. Например, мен бир аябай бай таанышым бар болчу. Вот здесь, в Бишкеке, 8 обменов. Үйү, жана анда Бакиев болчу, Максим Бакиевдин кошунасы болчу. Кудай таалам, Алла таала алам десе алып коет экен. Мен ушуну түшүндүм да. Айдаганы Land Cruiser болчу. Аялын айдаганы да Land Cruiser болчу. Экөөнү тең алып койду. Ты на тот свет ничего не заберешь. Эң негизгиси адамгерчиликтүү болуш керек деп айткыңыз келип атат, туурабы? Мир таза болуш керек. Жүрөк, Жүрөк. Чистый жүрөк таза болуш керек. И Кудайга сыйынып туруш керек. Анан агай эми жашоодо ар кандай сыноо келет, анан ошого бир аз сынбайм деп күчтөнүп, Жок, мен кызак сынган жок. болбойт беле агай. Эмнеге сыртка чыгып кеттиңиз? Жок, мен мындай кылдым да атайын. Өзүң Чыктым. текшердиң. Нужен ли я им? Хочу проверить. Кимге? Туугандаргабы? Если мен үшін жүрсем, если я им нужен, издешет. Если я им не нужен, издешпейт. Когда у меня деньги были, власть была, все было, издешчили меня. Жаныңызды окружали, да? Все. Дай деньги, дай деньги, дай. Негизи жашоо ушундай го. Азыр мен атайын чыгып кетип калдым, эч ким деле издебей атат. Потому что у меня в кармане даже ни сома нет. Канча болду сыртка чыгып кеткениңизге? 3,5 ай. 3,5 ай болуп калды да. По профессии, Өзүңүздүн кесибиңиз тууралуу агай. Анан эми ажырашуу ар кимдин башында болот да агай. Анан жубайыңыз жарашалы деп өзүңүз барып балким айтпадыңызбы? Жок, жубайым менен мен Москвадан ажырашып кеткем. Ал 10 жаш кичүү болчу менденчи. Анан аны алып барып дагы банкка жумушка киргизгем да. Ал башка бирөөнү тапкан окшойт да. Аял башка бирөөнү тапканда уже башкача болуп калат да. Анда дедим, бара бер анда, сен ошо менен жашай бер. Мен болду дедим. Үйленбейм. өлдү сезимдери. Ичкүдүдөңүз. Ооба. Балдар бар беле? 2 балам бар да. Бир балам Каирде жашайт, Египетте. Кызым Москвада жашайт. Былтыр кышта Каирде жашап келдим, 3 ай. Көрүп келдим, Каирге бардым, Абу-Дабиге бардым, келатып Кувейтке келдим. Кувейттен кайра учуп келдим. Кыдырып келдим. Өзүм инженер, энергетик по профессии. Бир эмес 2 эмен бар деп аткансыңыз, Ооба. Ошондо экинчиси какты бүтсө эле? Экинчиси горный. Горныйда бүттү. Военный деп аткансың?
ооба. Байке, азыр эми өзүңүздүн убагында да сиз дагы мисалы үчүн иштеп жүргөн учурда анча мынча көчөдө бир аз турмуштун шартына ылайык ушинтип калып калгандарга жардам көрсөтүү деген нерсе болчу элеби өзүңүздө? Менби ооба. Мына ушу көчөдө жүрүп деле мына 3,5 айдан бери элдин баарына жардам берем. Акыркы тыйыныма чейин жардам берем. Тамагын алып берем. Айтканда акыркы жолу роль тартып атып случайно таанышып калып атпаймынбы? Апельсинимди жерден чуркап барып салышпадыбы? Элестетип эле ошентип буйрук гана бүгүнкү күнү чогуу тартканга. Тамагын алып берем. Кичине тыйыным болсо дагы курсагың ачтыбы? Алып келип берем. Суу ичесиңби? Эми көчөдөгүлөр эмне кылат эми? Аны чынын айтыш керек. Арак ичишет. Бар дагы. Туурабы? Это честно. Ооба, аны честно надо признаваться. Арагын алып берем. Ага эми ушу арак деген нерсе билбейм. Мындай нерселер биздин деле жашообузда болгон, бирок ичкиликтен башка нерсе болбойбу гай? Балким ошол иштеп аягыңыздын болобу, башка болобу, көзүнө көрүнүп дегендей. Өзүңүз мына эки кесиптин ээси болсоңуз. Грамотный болсоңуз ошо. Эми да мындай. Бул аны ичкенде ал убактылуу унутуп каласың да баягы. Көп нерсеничи убактылуу. Просто унуттуруп коет. Аны адам ошого көнө баштайт. Убактылуу кичине унуттурупчу. Ошондо зависимость болуп калат го, Ошо. Скорее. Бул деле наркотиктин бир түрү да. Чынын айткандачы. Наркотиктин бир түрү. Бирок чыкканга аракет кыласыз да, Уже чыгып калдым мен, уже. Сөз берип атат. Ооба. Аябай кубанып атам. Буйруса. Уже почти чыктым мен. Мына мен иним турат. Азиз. Көлгө салып берейин деген. Четверг салам буюрса, четверг кетет. Ооба. Буюрса анда негизи эле жашоодо ар кандай нерсе болот. Бирөөнү акча менен сынайт, бирөөнү башка менен, бирөөнү жоготуу менен сынайт. Анын баардыгын адам көтөрөт экенбиз да. Анда сизди бүгүн Алтын айдагы бир жакшы сүйүнтүп, жакшы бир жылмаюу тартуулайын. Кече мага жардам берди эле, мен бүгүн агайыма мен жардам берейин деп атат. Каршы эмессизби? Жок. Эч кайсы. Өзү эле байке добрый экен. Буюрса биз агайыбызды дагы сонун кылып жаштарын жасап алдык, эми азыр дагы да болсо үстүндөгү кийим кечесин алмашталы деп келип калган учурубуз. Анан негизи эле Алтын көбүнчөсү дал ушундай жардамдашып, мен баардык нерсесин бекер кылып берейин дегендер дагы чыгып калат, анча мынча колдогондор. Ооба, албетте чыгып калат. Негизи эле кыргыз элинин аябай боорукер адам түшүндүрүп, мындай жакшы иш кылып атам, келиңиз соп үчүн сиз дагы кошулуп койбойсузбу, балким ушундай эме бар болсо, баягы кийимдер же болсо ушундай кафе, любой жака барсам, жолум ачык десем жаңылышпайм. Кудайым эксе берет, канчалык жардам берсем шүгүр. Жакшы. Бирок мырзаларга караганда айымдарды бир аз өзгөртүү, көбүрөөк нерсени талап кылса керек, Айымдардан канча айымды дал ушундай өзгөртүүгө салым кошо алдым? Эсимде жок, бирок эметпейт деле, мындай тандабайт деле. Мен балким туура түшүндүрүп эметсем, туура калгы эле баарын эле без отказ жардам бергенге аракет кылышат да. Танып деле калышчу, чын айтканда, баягы жакшы иш кыласың, кел эми карындаш, биз дагы сооп үчүн кылайык, кошулайык дегенде аябай прям нереальный удовольствие да. Жакшы. Бирок эми кыз кишинин ушу көчөдө жүргөсүн негизи эле бизде ал нерсени туура кабыл алышпайт да. Анан эми силер балаңар бар экен, үй бүлө бар экен, көчөдө эле ар кимди мынтип оңдоп түзөп жүрсөңөр, анан кайын журт тарап кандай кабыл алат? Колдоосу? Баары эле колдойт, жакшы, биринчи очередь күйөөм колдойт. Анан ошого рахмат.
күйөөм түшүнүп колдоп келатканына илгертен бери эле кыз жигит болуп жүргөндө эле түшүндүрүп айтып тигем дебеймби ойду условияларымды коюп дебеймби ошо анан кайынжурттарым чын айтканда биякта эмес за граница ошо анан иши деле жок экөөбүз менен то есть күйөөм жана менмин да анан балам жакшы бирок эми мындай бизде ушундай түшүнүк бар го мындай жаман жака бара берсең жаман жака дебейин эми анча мынча ден соолукка байланыштуу муктаждыгы бар же жашоосунан ушинтип адашып калган адамдар менен көбүрөөк маек кыла берсең сага да бир энергиясы жугушу мүмкүн мындай өзүнчө оор сезип калган анча мынча ооруп калган учурлар болобу ооба болот карманыңдын айынан сени запко жеп калган биринчи ушундай эмелерге барганда баягы оору жак имеется в виду баягы ТЦП дом престарелыхтарга барганда жүрөгүм ооруп ыйлап чыкчумун 1 жума 2 жума 1 айлап өзүмө аран келчүмүн ал учурлар өттү азыр уже как обязанность баягы бар го милдет деп коебу кыргызчасыгыдай милдеттүү болуп калды мындай өтүп баратып жөнөтө албайм сөзсүз баягы келип эмне мындай болуп калды тамак жейсизби деп сурап суу ичесизби балким жардам берейинби деп ушинтип өтөм да бирок могул беш кол тегиз эмес ошончо эле адамдарга барып деп жакшы мамиле кылайын десең дагы жактырбай кагып силкеп нары турчу дегендер болобу андайлар редко попадается в основном хорошие люди притягиваются ко мне анан андай болсо деле без камеры деле жардам беребиз мындай деле баарын тарта бербейбиз да беш кол тең эмес өзүң айткандай бирөө макул болот бирөө давай тарт дейт дегендей ошого жараша демек дал ушу чыккан каармандардын баардыгы биринчи алдын ала макулдугун алып алып желательно да эми мындай спонтанный эмелер учурлар деле болот бирок баягы жакшы нерсе болсо давай кылып көрөбүз деп баягы адамдын деле эмесин карайбыз да өзүнчү мындай лицосунчу баягы грустный добрый же как воспримет депчи иногда болуп калат ушундай учурларчы бирок ошо ойлогондой эле да баягы мысли материализуются дейт го жакшы эле кабыл кылат жакшы мамиле кылат дегендей эле болуп калат кээ бирде приходится прям очень трудно өтөт да баягы мынтип келип алып пожалуйста мындай жардам берейик бирок тартып коеюк деген күндөр да болот пожалуйста деген деле күндөр болот ачык айтыш керек да же түшүндүрүш керек ошо эмени ситуацияны тартып өзүңдү пиар кылып атасың дегендер болобу көп андай көп бөлө болуп калат эми кээ бирде ал зависимость от видео да кандай видео тартсам кээ айтат хайп сен там камера үчүн депчи эми камера үчүн болсо боло берсин зато жакшы иштер кылып атам достойный блогер болуп атам деп өзүмдү элестетем бирок бир күн азыр биз эми экөөбүз жолугуп алып чачын андырдык кийимин өзгөрттүк бирок эми анын жашоосун толук кандуу өзгөртө албайбыз бирок ошол эле учурда алар кийинки жашоосу кандай экенин кабарлашып анча мынча каталышып турасыңарбы ооба албетте номерлерин алып же болбосо ошо баягы телефон жок болсо ошол жака барып издеп сурап таппай калабыз көбүнчөсүн туугандар алып кетет менин видеомдон кийин кырылышкан күндөр да болот өчүрүп атам намысымды өлтүрбөй ана мына депчи анан өчүргөнгө да туура келет кээ бирде ошо ар кандай учурлар болот буга чейин намыстанбай андан кийин намыстанып кеткендерге дагы таң калабыз ошондуктан жакындарыбыздан кабар алып туралы ар дайым кандай учур болбосун колдогонду унутпайлы жашоо кыска өзүңөр билгендей жашоо келет өтөт көңүлдү калтырбай ынтымактуу бири бирибизге оң колубузду сунуп жакшына жашап кетейик азыр биз кайкебизди күтүп жатабыз Дай Аллах тебе здоровья. Спасибо. Көп жаша, бактылуу бол. Айтқыңыз келсін. Көп адамдарга жакшылык кылар. Рахмат. Кудай көрүп турат аны. Дайыма. А вы бросите пить, да? Да, я брошу. Эркекче. Эркекче. Көрдүңөр да? Свидетель бар бизде. Все, ишенем сизге. Сөзүңүзгө туруңуз анда. Ооба. Мен үчүн болбосо да Аллах үчүн өзүңүз айткандай. Конечно. Все, анда. бар болуңуздар дейли мынакей урматтуу көрөрмандар Солото YouTube каналында чындыгында бүгүн өзгөчө сонун чыгарылыш тартылды. Эгерде силерге жаккан болсо анда сөзсүз түрдө комментарий бөлүмүнө калуу тилектерди жаза кетиңиздер. Ал эми Алтынай менен биргеликте буюрса дал ушул проектини улантабыз деген ойдомун. Бар болгула. Мон болгула.
Oldu эле. Oldu эле. Sen de bir daha